Урматтуу Бектур Рыспаевич, бизде дагы бир топ көйгөйлөр бар эле бизге келген каттардын натыйжасында. Урматтуу Бектур Рыспаевич, бүгүнкү күндө мына азыркы жаштарыбыз ар кандай жаман жолдорго жүрүп, ошол эле жанагы психотроптук синтетикалык баңгизаттарды колдонулганы баарыбызга маалым болуп атат. Ошого утурлай бүгүнкү күндө ушул Ош областында дагы кайрадан бир рейдтик иш чараларды жүргүзүш керек деп ойлойм. Себеби мектеп жашындагы мектеп окуучулар же болбосо мектепти бүткөн жаштарыбыз көбүнчө ушундай жаман окуяларга кабылып калып атышат да. Ошого кээ бир синтетикалык таблеткалар ачык эле ушул аптекаларда дагы сатылып атат. Мисалы, биринчи кезекте ушул Кара Суу шаарында дагы бир топ аптекалар бар экен. Ошол жактарга ата энелер кайрылып атат. Ошол жерге барып, өздөрүнүн паролу бар, пароль менен эле, бир сөз менен эле айтып, ошол аптеканы ачык сатышат экен аптекада. Ошолорду дагы бир көзөмөлгө алып койсо, бир аз эми ошол жактан дагы бир тыйсак жардам болот беле деген ата энелердин кайрылуусу. Ошону дагы бир эске алып койсоңуздар. Андан кийинки маселе, Кара Суу районунда ыраазычылык, бүгүнкү күндө ушул Ош — Кара Суу чоң жолу курулуп атат. Жумуштар өтө жакшы ылдамдыкта болуп атат. Буюрса, ушул күзгө чейин бүтүрүү пландаштырылып атат. Ошого утурлай эле бир топ дагы ушул Кара Суу, Ош — Кара Суу жолуна альтернативдүү жолдор быйылкы жылкы титулга кирген. Мисалы, эми атап айта турган болсок, биринчи кезекте ушул Кара Суу — 30 Адыр — Кең Сай жолу, 16 километр. Ал бир топ айыл өкмөттөрдү камтыйт: ошол эле 30 Адыр айыл өкмөтү, Жоош айыл өкмөтү жана ошондой эле Кара Суу шаарына. Ал жердеги 30 Адыр айылынан, Кызыл Сарай айылынан, Большевик айылынан жана ошондой эле ошол Эркин айылы аркылуу өткөн жол. Ошол жолду дагы төрт полосалуу кылып, заманбап кылып аягына чыгарсак деген жакшы ойлор менен кирген ушул титулга. А бирок бүгүнкү күндө жумушу баштала элек. Ошону дагы бир көзөмөлгө алып койсоңуз. Ошого утурлай эле дагы бул айыл өкмөттөр аралык райондогу ички көчөлөр: Кара Суу — Октябрь — Кызыл Кошчу жолу, ошондой эле стратегический жол болгон Нариман — Колхоз Ленина жолу, ошол жолдорду дагы кеңейтсек. Жана ошондой эле Каратай — Садырбай жолу. Бул эми Ош — Иркиштам жолундагы стратегиялуу жолдордун бири. Ошол жолду дагы жумушун батыраак баштасак, жакшы болот. Жана ошондой эле эң негизги болгон Ош — Совхоз — Кара Суу, Большевик айылын аралап өткөн, Ак Артуу айылын, Кайрат айылдарын аралап өткөн эң негизги жолдордун бири. Ошону батыраак бир протоколдук тапшырма берип, жумушту баштасак, мына бул күн барда жакшы убакытта жасап алсак, жакшы болот. Рахмат чоң.